Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы, Ноокат шаарынын тургундары! Бүгүнкү число 3 август 2026 жыл. Ноокат шаарында бүгүнкү, буюрса, түштөн кийинки курс, достор. Саат 2:00 болду. Курсту бир жумадан бери тартып чыгара элекпиз. Буюрса, эми ар дайым чыгарып турабыз. Бизге катталып, лайктардан басып коюңуздар, достор менен бөлүшүп дегендей. Курстун абалы бир аз негизи түшүптүр. Мен 1,5 жума, бир жумадан бери кол бошобой эми тартып чыгарып атабыз. Дос КРД банкта доллар 87,40, евро 140, ал эми рубль болсо 1,075, казак теңгеси болсо 0,170 экен. Финансовый кредит банкта доллар 1,077 экен. Мына, бүгүн аптанын, буюрса, биринчи күнү. Эми рубль көтөрүлүп калат деген жакшы үмүттөбүз. Капитал банкта доллар 87,40, евро 99,60, рубль болсо 1,075 экен. Бул жерде Байчи банкта рубль болсо 1,075 экен. Бул жерде акча алмаштыруучу обменкаларда доллар 87,30, рубль болсо 1,030, казак теңгеси болсо 0,18, сом болсо 0,72 экен.